Көп кабаттуу үйлөрдүн биринде педофил кичинекей кызды зордуктоого аракет кылган. Президенттен ырайым сураган атанын уулу эркиндикке чыкты. Тушоосун кесип Бактыгүл Бадыева толган күнүн белгиледи. Көп кабаттуу үйлөрдүн биринде зордуктоого аракет кылган чектөө кармалды. Тюмендеги көп кабаттуу үйлөрдүн биринде педофил кичинекей кызды зордуктоого аракет кылган. Эркек киши көчөдө ойноп жүргөн кызды кармап алып, имаратка көтөрүп кирип, шымын чечип салган. Ошол учурда кичинекей бала эшикте кармап жардам сураган. Акыркы моментте бир аял кире беришке чуркап кирген, аны көргөн педофил шымын чечип салган зордукчу кызды кое берип, качып кетүүгө аракет кылган. Полиция кызматкерлери тарабынан педофил кармалды. Бишкекте номер 40 автобустун айдоочусу менен жүргүнчүнүн ортосунда жаңжал чыкты. Номер 40 автобустун айдоочусу менен улгайган жүргүнчүнүн ортосундагы жаңжал боюнча протокол түзүлдү. Социалдык тармактардын Кыргызстандык сегментинде номер 40 муниципалдык автобустун айдоочусу улгайган аялды автобустан түртүп түшүргөнү айтылган. Видео кеңири тарады. Окуя Ош базарынын аймагында болгондугу маалымдалган. Жарыяланган кадрларда улгайган аял автобустун салонунан чыгып баратканы көрүнөт. Андан соң күбөлөрдөн нааразы болгон үндөрү угулат. Видеонун автору айдоочу жүргүнчүгө орой мамиле жасаганын билдирген. Бул факты боюнча ички иштер органдарына чакыруу түшүп, окуя Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын маалыматтарды эсепке алуу журналына катталган. Милициянын алдын ала маалыматына ылайык, жүргүнчүнүн жол кедей төлөөчү картасы иштебей калгандыктан ал менен айдоочунун ортосунда ооз-эки пикир келишпестик жаралган. Окуянын бардык жагдайларын тактоо максатында эки тарап тең милиция бөлүмүнө чакырылган. Бирок 1955-жылы туулган жаран арыз жазуудан баш тарткан. Ошол эле учурда 1985-жылы туулган айдоочуга Майдай бей баштык боюнча протокол түзүлгөн. Президенттен ырайым сураган атанын уулу эркиндикке чыкты. Улак чапсаңар, катынча чаппай, эркектер чаппайсыңар деп сөгүп койгон үчүн азыр 5 жылдан камалып отурат, 5 жылдан камалган. Ошол бир мунафыктык бериңиз. Качан дейсиз? 31-август. 2023-жыл. Кайрылсын, мен берейин эм, кайрылсын эм. Киши өлтүргөн эмес экен эм бул. Абдиманап Кудайбердиев өлкө башчы алайга барганда баласы 2023-жылы камалып кеткенин айтып, ырайым сураган. Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва.
30 жаштагы уулу ошто өткөн көкбөрү оюнунан наразы болуп сөгүнгөн видеосу TikTokко тарап кетип, аймактар аралык кастыкты козотууга айыпталган. Ленин райондук соду 3 жылга пробациялык көзөмөл дайындаса, прокурор жогорку сотко чейин даттанып 5 жылга камак кылган болчу. Жолугушууда Садыр Жапаров аксакалдын өтүнүчүн кабыл алып тапшырма берген. Кийинчерээк тынчсызданган ата биздин каналга да келип, эч тыянак чыкпай жатат, үнүмдү президентке дагы бир жолу жеткирип бергиле деп кайрылган. Натыйжада өлкө башчы уулуна ырайым берип, 29 майда алактан чыкты. Куланган ата Садыр Жапаровка ырайым берүү комиссиясына, анын катчысы Анарбек Калматовго жана журналисттерге ыраазычылыгын айтып, батасын берип отурат. Тушоосун кесип Бактыгүл Бадыева туулган күнүн белгиледи. Белгилүү эстрада ырчысы Бактыгүл Бадыева 29 майда туулган күнүн белгиледи. Майрамдык салтанат ырчынын тушоосун кесүү менен башталган. Буга чейин ырчы бутун катуу кокустатып алганын катталуучулар менен бөлүшкөн. Мындан улам ырымдап жөрөлгөнү жасаган. Ырчы конокторуна мурда хит болгон белгилүү сүйүү тамгасы деген ырын аткарып берген. Тушоосу кесилбей калыптыр. Кеттик! Мы готовы! Садыр Жапаров Бишкек Арена стадионунун курулушу менен таанышты. Садыр Жапаров Бишкек Аренага айтпай барып, курулуш иштерин текшерди. Учурда монтаждоо жана жасалгалы уланып, инженердик системалар орнотулуп, айлана тегереги көрүктөндүрүлүп жатат. Президент долбоорду белгиленген мөөнөттө бүтүрүүнү тапшырды. Жапаров ошондой эле комплекс натыйжалуу иштеш үчүн стадиондун аймагынын бир бөлүгүнө соода жана тейлөө объектилерин жайгаштыруу керектигин айтты. 51 000 көрүүчүгө ылайыкталган стадион Кыргызстандагы эң чоң футбол аренасы болот. Объект FIFA жана AFC эл аралык стандарттарына ылайык курулуп жатат. Бул жер крутой центр. Борбор болот дейсиз. Борбор болуп калды. Бияк парк, бул жер астыдагы анакы бийик кабак үйлөрдө бүтүп атат. Көчмөн сити болуп атат. Туттуку салынып атат. Микрорайон целый. Диктики салынып атат. Барып 5-6 жыл айын ушул жер борбор болуп калды. Урматтуу ата-энелер, жайкы эс алууга байланыштуу жайкы этно-ислами лагерге чакырабыз. Балдарыңыз билимдүү болуш үчүн Куранга чейин 10 сабак деп Куран окушту үйрөнөт. Пайгамбарыбыздын өмүр баянын өзүнчө бир китеп жазылган программада адеп сабагы жана намаздыкты үйрөнүү кыска бир курс 20 күндүк лагерь. Баасы 10 000 сомдон. Ушул номерлерге байланышасыздар. Жайлашкан жери Ош областынын Ноокат районунун Караташ айыл өкмөтүндөгү Карагойго жакын, салкын, аябай балдар ойной турган ыңгайлуу шарты бар лагерге чакырабыз. Баасына жараша сапаттуу билим. Ортодо эс алуу үчүн тоого дагы алып чыгып келинет жана биздин кыргызыбыздын када салтын так үйрөткөн этно стилдеги биринчи лагерь. Келип жазылыңыздар, иншалла. Орундар чектелүү. Кыз балдар үчүн өзүнчө, уул балдар үчүн өзүнчө 10 жаштан баштап чектөөсүз кабыл алынып берет. Кээде ата-энелер дагы кошулуп, балдарыңыздар менен жатып, чогуу окуп, көрүп кетсеңиздер дагы болот. Эшигибиз ачык, келиңиздер, жазылабыз.